Ой, болды. Ой. Тансаға түсіреді екен. Ойын атады екен. Ассаламалейкум. Туғандар амансыздарбы? Кечеле Гүлзат Мамытбек аппақ халат кийип, Ошто Акбура дарыясына түшүп жүрөт эле. Мен дагы бүгүн аппақ халат кийип, Оштогу Абай массаж деген массаж борборун көрсөтөйүн деп турам. Азыр массаж алганы келдим. Бул жерде массаждын көптөгөн түрлөрү бар экен. Тажрыйбалуу, колу жеңил, колу гүл массажисттер бар экен. Аял кишилерди кыз балдар, эркек кишилерди эркек балдар жасайт экен. Аз бир жигит бар экен, ошол мага массаж жасап берет. Бул жакта мына кыз балдар, карындаштар турат. Ушул карындаштар команда сиздерге жакшылап массаж жасап, денеңиздерди ушунчалык бошотуп, жеңилдетип, туздарды эритип, сиздерди сонун кылып берет туугандар. Азыр Абай массажга келдим. Абай массаждын Оштогу дареги ХБК Кичи району Салиев көчөсү 45/2, тагыраагы Самат соода борборунун маңдайындагы автомойканын жанында курулган 4 кабаттуу бизнес борбор бар. Акниеттин 4-кабаты болуп калат. Тепкич менен Акниеттин жанынан кирип эле 4-кабатка көтөрүлүп чыгып, киргенде оң жактагы 2-чи эшик. Бияка киргенден кийин бут кийимди чечип коюп, тапочка менен анан таза массаж борборуна киресиздер. Мына бул жерде адамдын анатомиялык көрүнүшүн бул жерге көрсөтүп койгон. Бул жерде мына прайс листи атайын жазып коюптур. Бул жерде массаждын түрлөрү көп экен. Мисалы классикалык массаж, император каган массажы, точечный массаж, банка коюу массажы, спорт массажы, лимфодренажный массаж, анан от массаж, бал массаж бул жерде. Балдар массажы да бар экен, 7 жаштан жогору балдарга жасайт экен. Анан бет массаж да бар экен. Бетке массаж кылдырыш керек болсо, бетке деле массаж кылып бере берет экен. Антистресс дейт. Баягы бир аз стресске түшкөндөр болсо, антистресс деген массаждын түрү бар, аны дагы жасап берет экен. Эми баалары ушу шаардагы башка массаж борборлорундагы баалар сыяктуу эле мындай стандарт баалар экен да. Мүнөттөрү эми минимум ушу 60 мүнөт, 1,5 саат, 30 мүнөттүктөрү дагы бар. Минимум ушу жарым сааттан баштап 1 саат, 1,5 саатка чейин ушу массаж түрлөрү жасалат. Бу жакта да мисалы бул жердечи Абай массажда гаймаритке дагы 45 мүнөттүк массаж түрү бар экен. Бир катышуу 1000 сом. Баночный дейт, банка кое турган болсо 500 сом, 30 мүнөт болот экен. Ортопедический массаж, грыжага массаж бар экен. Ана бул жерде жана мануальный массаж дагы бар экен. Жана моюндарды, сөөктөрдүн арак баракка кысылдата турганчы. Ошол массажды дагы келип алсаңыздар болот. Мына ушу карындаштарым кызматты кылат. Аял кишилерди ушул кыздар жасайт. Эркек кишилерди бул жакта 2 жигит бар экен. Азыр бирөөсү дем алышта, бирөөсү жумушта экен. Бирок ал жигит баягы жүзүнүн камерага түшүшүн каалаган жок. Ошон үчүн биз анын массаж жасаган колун эле көрсөтөбүз. Мен массаж алып, азыр мазза кылам. Сиздер да келиңиздер. Экранга телефон номерларын жазып койдук. Ошол номерларга чалып, байланышып, саатын тактап жазылып келсеңиздер болот. Же болбосо экранга жазып койгон биз отметка кылып койгон Instagram аккаунтуна дагы катталсаңыздар болот. Абай массаж деген Instagram аккаунт бар. Ошол жакка дагы сүрөт видеолорун киргизип баштаган, ошол жактан көрүп алсаңыздар болот. Байланыш номерлери дайым иштеп турат. Анан бул жерде массаждын баягы физиолечениялык түрлөрү дагы бар экен. Мисалы, мына бул аппаратты атайын Кытайдан алдырып, бул биоток аппарат экен, атыны билбейм. Мына жакка тапочкага улап коюп тур туугандар мына. Тапочкага улап коюп тур. Муну кошуп берсеңер болобу? Азыр мындай кылып кийгенде, туугандар. Мындай кылып бутка кийгенде, астынан ток берип, мындайча айтканда, ой, болду. Ой! Болду. Сразу көп бериңиз, окшойт. Жыгылып калайын дедим. Сразу көп кетип калды. Зырылдатып атат азырчы. Зырылдатып атат. Да, көбөйтө бериңиз. Пай. Болду. Яман зырылдатат го. Ушундай. Бул буттарды тырыштыра койду. Баягы уктап калган нервтерди ойготот экен. Өзү нервтердин көбү буттун таманында да. Караңыз, вообще титиретет го. Зор нерсе экен да. Ар түрдүү режимде. Мындай кылып тансага түшүрөт экен. Ойнотот экен. Көрдүңүздөр?
Так, көчүрүп туруңуз эми. Болду, эже. Айнан эже, токтоп туруң. Жаман титирет эткени. Так, болду. Так, ушундай бут массаж, бул биоток берет да. Анан ушуга эле улап туруп, мындай көзгө массаж жасай турганы бар экен. Анан мына менен бияка сайып коюп бет массаж кылат экен, мындай кылыпчы. Кыскасы бет массаж жасайт экен. Мыналда ошо массаж учурунда колдоно турган каражаттар, бул жагы Гандин таякчасы сыяктуу таяк массаждын инструменти. Ушуну менен нары бери кылып, туздарды эритип, сону кылып массаж кылып берет. А бул жана спинага, аркага коюла турган эмеси, муну дагы ушул эле биотокко туташтырып коюп туруп, анан ошонун боюнча жасайт экен да. Кана даярсыздарбы туугандар? Бул даректи дагы бир жолу кайталайм. Ош шаары, КБК Кичи району, детский больницага жакын Разаков аллеясынын маңдайында. Бул жагы келиңиздерме көрсөтүп коем, мына терезени ачып элечи. Мына Бакай банк Ош электро деп турат, ошол светофордон бери эле жүрөсүздөр, паркты бойлой. Ушу Самат соода борборунун маңдайында 4 кабат имарат курулган, ушу 4-кабатына чыгасыздар. Кана даяр болсоңуздар, эми халатты чечейле, кирип жатайлы. Бу массаж жасаган агабыз бүгүн бир тайтайлатат экен да. Билбейм, массажды алып алып тайтайлап чыгып кетпесем эле болду. Бисмилла. Так, халатты бияка илип коён, Кана баштайлычы, бир маза кылайлы. Так. Хоппа. Ака, этият кылып, Кана келиңчи, бисмилла, баштадык анда. Өз бир аптадан бери массаж ала элеген эми. Ака, туздары катып калган, остеохондроз бар. Бар экен? Анан о белде грыжада да кичине бир омурткада бир нерсе бар да, ошону этият кыласыз ошол жерде, кармаганда. Ошол жеримди келинчегиме да карматпайм, ака. Бошотуң, ака. Бошотуң. Так. Массаж өзү зор да. Россияда жүргөн мигранттар, бир туугандар, ата-энелериңиздерди, бияка жаздырып туруп, акчасын ошол жактан эле которуп туруп, ушул жерден массажга жаздырып койдум, 10 күн барып массаж алыңыз деп ата-энелериңиздерди бияка жөнөтүп коюңуздар. Иншалла, алардын батасын алыш керек да. Бу администратор менен эле байланышып, 10 күндүк 10 жолу массаж канча? 10 жолу келсе 1000 сомдон болгондо 10.000 сом болот да. 10.000 сомду буларга которуп эле ата-энеңизге мындайча айтканда сертификат алып берип коесуз да. 10 күн келип жыргайт бу жердечи. Анан бу жерде туугандар ошо эртең менен тең кечке чейин, түнү бир убакка чейин иштейт экен. Келип массажды ала бересиздер иншалла. Ака. Туздар бар бекен? Майдай сактап жүрөм да. Туздарды дагычы. Эзе бериң. Мәссә го. Пай. Массаж зор нерсе да. Өзү Алла Таалам жараткан дененин алды жагына көп учурда колубуз жетет экен дагы. Курсагыбыз барбы, саныбыз барбы, бетибиз барбы, мойнубуз барбы, өпкөбүз барбы, бүт өзүбүздүн колубуз менен эле кычышкан жерин тырнап, уюп калган жерин өзүбүз укалап алабыз да. Бирок аркабызга колубуз жетпейт да. Массажист ошо арканы бошотот. Нервтерди ойготот. Секин ака. Жаман жагып атат. Жаман жагып атат. Иш көп массажга да кол тийбейт да. Анаке. Зор массажист экенсиз. Сиздин шериңизде барбы эркек кишилерден? Шеригимде бар. Студент
işten keyin kelip иштейт. Бизге основной клиенттерибиз баардыгы иште. Ошол иштен бошоп, кечиндеси уктаганга даяр болушуп, массаж алып анан кетишет да. Клиенттерибиз ошого үйрөнүп калган. Bir haftadan beri başım ağrıydı da aka. Şu arka osteohondroz tuzlar kan tamırды кысып атат окшойт да. Сизде азыр көрүнүп турат, мына трапециевидная мышцаңыз тонус болуп турат. Тонус болуп турган себеби мына жертеги артериальный кан тамыры кысып калган да. Мисалы жүрөк нагрузка менен бул жака канды алып келип берет. Кайтара венада давление жок болгон үчүн кайтара жүрөккө кайтышы начар болот да. Себеби буда давление жок. Ошон үчүн бул жакта кысылып калат. Веналар. Ойлойсуздар да бу көрүнгөн жерде пайпайлап массаж алып баняга түшүп антип эле жүрөт деп. Менин ишим дагы оор. Ысыгы бар, суугу бар. Оңой иш жок. Aka, ayal kişilerdi kızlar, erkek kişilerdi sizler жасайсыздар, ha? Точно. Anan, жасап бере бер балам dese ayal kişilerdi жасап таштабам ки? Ha? Erkekçe söyleşi olayla. Erkekçe söyleşi olayla. Oldu buna. Туғандар, жанагы алдын ала бизди чакырганда сурайбыз да. Ayal kişilerdi erkekler жасап койбойбу, же эркек кишилерди аялдар жасап койбойбу массажда депчи. Шарият эрежеси менен болгон жакшы да. Кандай болду тугандар? Кичине дем алайын, а? Али быдылдап эле кайра сүйлөй бербей, кичине жатып массаж алайын, а? Aka moyundu kayırıp koyuyorsun, etiyat kılın ha? Kayırılmayın. Özün ığı menen жасайбыз. Şotu. Tartıp koyalım ya. Üzülüp ketpestir. Oh. Kulak tartkan massajı birinci olup görüyor, tamam mı? Moş ne oldu? 40 dede düştük o. Bir yerde bu pardanın ар жагында дагы 2 кушетка бар экен. Кыздар биякта да ачып көрсөтүп койгулачы. Мына ортодо парданы ачып көрүп койсун. Мына келгенде ортодо пардалар тосулган. Ар бир бөлүмгө өз-өзүнчө киргизип жасай берет экен. Биякта өзүнчө мына көрүп коюңуздар. Анын нар жагында дагы өзүнчө кушетка. Мындайча айтканда азыр 3 бөлүк даярдаган. Адамдардын келишине жараша ушул бөлүмдөргө киргизип бемарал жасай берет. Ар бирине өз-өзүнчө вешалка койгон, табуреткалары менен, кушеткалары менен бири-бирине көрүнбөйт. Бемарал жасай берет туугандар. Так, ушундай. Туугандар, эми жыйынтыктайын, а? Массажды аягына чейин эми унчукпай жатып алайынчы. Барыңыздарды Абай массажга чакырабыз. Ош шаары, КБК Кичи району, Салиева, Уркия Салиева көчөсү 45/2. Самат соода борборунун маңдайындагы жаңы соода борбору же бизнес борборунун 4-кабаты, Ак ниеттин 4-кабаты. Ак ниеттин жанындагы эшиктен кирип эле прямой 4-кабатка чыгып келесиздер. Чыгып эле оң жактагы 2-эшик. Абай массаж жандын жыргалы. Ассаламу алейкум. Уланта бериң ака.